Жашың деле жетип калды го, э? Качан күйөөгө тиесиң? Күйөөгө тийгениңе деле 2 жыл болуп калды окшойт, э? Кабар жокко, аракет кылып атасыңарбы? Балаң деле чоңоюп, чоп-чоң бала болуп калыптыр, э? Экинчисине качан уруна айлдап атасыңар эми? И үч бала менен жаман кыйын бекен. Ооба, эмне кылайын деп атасың эми? Дагы төрөйсүңбү же токтотосуңбу? Эжем, кечээ мен берген акчаны картаңа салдыңбы? Ооба. Анда мага идиңди сап берип турчу. Аны сен мага бердиң го. Ой, берем, акчам машинада калып кетиптир. Кой, бербей койсуң сен. Кечке мал берем. Сөзсүз бергин. Каяка кетип атасың? Мен акчамды бербейсиңби? Берей, бол жатасың да. Мен акчамды бербейсиңби? Берей, кечээ берем дегенсиң. Бер тезирээк. Эй, мен акчамды бересиңби? Берей, кечээ берем дегенсиң. Сонун экен, э? Мен сен баягы карызды бере элексиң го мага. Мурда үйдүн салдырдың го. Берип кой, мага керек болуп атат. Туулган күнүң менен! Ой, рахмат. 1000 акчага бир нерсе алып ал өзүңө. О, рахмат, жан. Жана карыз отдельно төлөйсүң да, анда эртерээк берип кой, э.